Эфирде қылмыш қырсық жаза оқияларын баяндаған телевизион программасы, студияда Тұтан Мелисов. Саламатсыздарбы. Жолдош полковник, Кыргыз Республикасының Ички иштер министрінің жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын адистечилигинин ротасы жол кырсыктарын алдын алууга багытка тизилди. Баяндаган адистечилик ротанын командири Милицион майор Айтбеков. Эркин тур. Эркин тур. Бардығыз жол ережесін сақтайбыз. Автобустағы колонна. Адам жаны аманат. Дал ушундай аталышта айдоочуларга жол кырсыктан кийинки көрүнүш көрсөтүлдү. Жыл башынан тартып 3 ай ичинде өлкө аймагында 1364 жол унаа кырсыгы катталып, 1965 жараныбыз ар кандай жаракаттарды алышып, тилекке каршы 99 жараныбыз жол кырсыгынан көз жумган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу жалпы жол кырсыгы 8%, жаракат алгандар 7,6%, ал эми көз жумгандар 20%га азайганы менен адам өмүрү орду толгуз чоң трагедия. Кененирээк алдыдагы материал. Бүгүнкү иш-чарабыз жашоо бул аманат аталышындагы иш-чара. Иш-чарага өзүңүздөр көргөндөй республиканын аймагында Бишкек шаарында оор кырсыкка учураган автоунаалардын көрсөтмөсү менен коштолуп атат. Жалпысынан 2024 жылдын 3 айын статистиканы карасак деле республика боюнча 1364 автоунаа кырсык катталды. Анын ичинен 1965 кырсыктаган жарандар болду. Анын ичинде тилекке каршы автоунаа кырсыгынын жыйынтыгы менен 99 кишибиз көз жумду. Бул статистика былтыркы жылга салыштырмалуу бир аз төмөн, бирок ошентсе дагы биз бүгүнкү күнү могу иш-чараларды өткөрүп, жалпысынан коомчулукка, жол кыймыл катышууларына, айдоочуларга, жөө жүргүнчүлөргө жол эрежесин маданиятын калыптандыруу жана эң негизгиси ошол ар бир жараныбыздын кырсыктан оолак болуш үчүн жана жол кырсыгынан жанын сактап калыш үчүн бир чоң бир күрөш катары жүргүзүп аткан иш-чарабыз. УКМК жасалма акча каражаттарын сатууга аракет кылган жаранды кармады. Аталган мекеменин маалыматына караганда терроризмди жана диний экстремизмди каржылоого каршы күрөшүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын жүрүшүндө уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү Ысык Көл облусунун Тоң районунун 1975 жылы туулган тургуну ири өлчөмдө тагыраагы 100 АКШ доллары номиналындагы жасалма акча каражаттарын мыйзамсыз адалдоо иш-аракеттери аныкталып кармалды. Буга байланыштуу үстүздөгү жылдын 8 апрелинде кылмыш жаза кодексинин 233 беренесине акча жана баалуу кагаздарды жасалмалоо боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында атайын кызматынын кызматкерлери менен биргеликте Кыргыз Республикасынын жараны жасалма банкнотторду сатууга аракет кылып жаткан жеринен кармалды. Жеке тинтүү учурунда анын жанынан 19.800 АКШ доллары өлчөмүндөгү жасалма акча табылган. Учурда кармалган жаран 1 айга УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Сокулук районундагы Мунапыстагы жер тилкелерин мыйзамсыз сатуу менен алектенген жер мафиясынын мүчөсү кармалды. УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында мурда жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамга ылайык мунапыс берилген жер тилкелерин алдамчылык жолу менен мыйзамсыз сатуунун туруктуу схемасы аныкталып, алардын уюштуруучулары кармалды. Тактап айтканда, гектар шек жер мафиясы дегендердин мүчөлөрү алдамчылык схемасын уюштуруп, мурда мунапыс алган жер тилкелерине ээлик кылып, потенциалдуу сатып алуучуларды таап, аларга жер тилкесин тескөө боюнча ишеним каттарды беришкен. Ошол эле учурда жер тилкелери үчүн акча каражаттарын алгандан кийин аталган схеманын уюштуруучулары жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин Сокулук районундагы бөлүмүнүн кызматкерлери менен алдын ала сүйлөшүп алып, кыймылсыз мүлккө укуктарды каттоо жөнүндөгү бөлүктөрдү арыз берүү менен жокко чыгарышкан. Тагыраагы сатып алуучуларга мүлккө болгон укуктарды каттоого мүмкүнчүлүк берилген эмес. Алдамчылык аракеттердин натыйжасында сатып алуучулар өзгөчө ири чыгымга учурашкан. Козголгон кылмыш ишинин алкагында кылмышкер кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Учурда жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттиктин Сокулук райондук бөлүмүнүн кызмат адамдарынын аракеттерине укуктук баа берүү, ошондой эле алдамчылык схеманын башка катышуучуларын аныктоо боюнча иш-чаралар жүргүзүлүүдө.
Аларда Өзгөн шаарында жеке менчикке мыйзамсыз берилген жер тилкелери аныкталганы маалым болду. Мамлекеттик объекттердин жеке колго мыйзамсыз өтүп кеткендигин аныктоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын жыйынтыгында УКМК тарабынан Өзгөн шаарындагы Азнабакиев атындагы борбордук стадиондун жана Сейилбактын жер тилкелери жеке менчикке мыйзамсыз берилгендиги аныкталды. Тактап айтканда 2003-2005 жылдары Өзгөн шаарынын борбордук стадионунун жана Азнабакиев атындагы парктын аймагында убактылуу пайдаланууга берилген жер тилкелери Кыргыз Республикасынын жарандарынын жеке менчигине мыйзамсыз берилип, аталган участоктарга 2 чайхана курулган. Мындан улам келтирилген зыяндын өлчөмүн аныктоо максатында баалуу экспертизасы дайындалып, анын жыйынтыгы боюнча объекттердин базар наркы 42 миллион 407 миң сомго бааланган. Жер тилкелеринин жана чайхананын ээлери менен сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө келтирилген зыяндын ордун толтуруу катары аталган объекттерди ыктыярдуу түрдө мамлекеттин балансына өткөрүп берүү боюнча макулдашууга жетишилди. Мен Өзгөн мэриясынын алдындагы муниципалдык менчиктеги мүлктүү башкармалыгынын жетекчиси Кочкулов Манас Раманкулович, өзүңүздөргө белгилүү болгондой ушу Өзгөн шаарыбыздагы борбордук паркыбыздын Азнабакиев паркындагы артыбызда турган жеке менчикке өтүп кеткен Мазюмтал чайханасын УКМК тарабынан Өзгөн районунун бөлүмүнүн ыкчам иштеринин аракетинин негизинде үстүбүздүн 2024 жылдын март айында ушу бизге мамлекетке келтирилген зыян негизинде кайрадан бизге өз ыктыяры менен өткөзүп беришти. УКМК тарабынан Ош облусунун Ноокат районунун ички иштер бөлүмүнүн милиция кызматкерине карата опузалап пара талап кылуу боюнча кылмыш иши козголду. Кармалган милиция кызматкери жабырлануучунун ачык айыптоосун колдоодон баш тарткандыгы тууралуу каршы билдирүүсүнө карабастан, бейбаштык боюнча материалдар боюнча кылмыш ишин токтотуу үчүн 100 миң сом өлчөмүндөгү пара талап кылган. 2024 жылдын 28 мартында УКМК кызматкерлери тарабынан Ички иштер министрлигинин Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкармалыгы менен биргеликте Ноокат районунун имаратынын жанында 40 миң сом пара алып жаткан жеринен Ноокат райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү, милициянын капитаны кармалды. Окуя болгон жерди кароонун натыйжасында кармалган жарандын унаасынын кыймылдаткыч бөлүгүнүн салонунан пара катары арыз ээси тарабынан берилген 40 миң сом акча каражаты чөпүрөккө оролгон абалда табылган. Тиешелүү тергөө амалдары жүргүзүлүп, кармалган жаран Ош шаардык сотунун чечими менен 2024 жылдын 27 майына чейин УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Учурда козголгон кылмыш ишинин алкагында тиешелүү тергөө амалдары жүрүп жатат. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын патрулдук милиция башкармалыгынын кызматкерлери опузалап пара талап кылып жаткан жеринен кармалды. УКМК тарабынан ички иштер органдарында коррупциялык багыттагы кылмыштарды аныктоо, алдын алуу жана ага бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан схемалык иштердин жүрүшүндө 2024 жылдын 12 апрелинде Ички иштер министрлигинин ички чалгымдоо кызматы менен биргеликте 2500 АКШ доллары өлчөмүндө опузалап пара талап кылуу фактысы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын патрулдук милиция башкармалыгынын кызматкери кармалды. Тергөөнүн жүрүшүндө аталган кызматкер жарандан транспорт каражатын башкаруу укугун тактап айтканда, айдоочулук күбөлүгүн кайтарып берүү, ошондой эле унаасын айып кароодон алып чыгуу маселесин оң чечип берүү үчүн акча талап кылганын аныктаган. Бергилей кетсек, кармалган патрулдук милиция кызматкери буга чейин дал ушул эле шылтоо менен дагы бир жарандан 500 АКШ долларын алган. Кармалган патрулдук милиция кызматкери Кыргыз Республикасынын кылмыш процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда УКМК тарабынан Ички иштер министрлигинин жетекчилиги менен биргеликте укук коргоо органдарындагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча тиешелүү иштер жүргүзүлүүдө. Акча каражатым жок, бул мен түшүндүктү санадым өзүм. Мен айтып атам 2500 долларды отурмун. Денежные средства. Мен санап алгам. 1, 2, 3, 4, 24, 25. Так, пацан, не звони. 3 СБ2. Сохраняем? Обижайте.
Ысык көлдүн жээгиндеги унаасын айдап жүргөн айдоочу айыпка жыгылды. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башка башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, социалдык тармактарда джип үлгүсүндөгү унаа көлдүн жээгинде жүрүп бараткандыгы тартылган видео тараган. Инспекторлор автоунаанын айдоочусун таап, укук бузуу кодексинин 189-беренесинин 1-бөлүгүнө ылайык 15 000 сом айып салды. Сиздер кылмыш, кырсык жаңылтарын чагылдарган телевизион программасын көрдүңүздөр. Кайрадан кийинки эфирге чейин коштошом. Аман туруңуздар.